Саламатсыңар балдар. Кезектеги география сабагын окуп үйрөнүүнү баштайбыз. Силер мурунку сабакта Евразия материгинин жаратылыш зоналары менен таанышкансыңар. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы азыркы кездеги ландшафттар жана алардын чарбалык иштердин натыйжасында өзгөрүшү. Сабактын жүрүшүндө азыркы кездеги ландшафттар жаратылыштын коркунучтуу кубулуштары, жаратылыштын булганышы менен таанышасыңар. Географиялык ландшафт, географиялык кабыктын аймактык бөлүнүшүнүн негизги категориясы өрчүү шарты боюнча бир өңчөй, морфологиялык бөлүктөрдөн жана компоненттерден турат. Алардын ортосундагы заттардын жана энергиянын алмашуу процесстери ар бир географиялык ландшафттын структурасын аныктайт. Кана балдар, дагы бир жолу кайталап коеюн. Географиялык ландшафт географиялык кабыктын аймактык бөлүнүшүнүн негизги категориясы. Өрчүү шарты боюнча бир өңчөй, морфологиялык бөлүктөрдөн жана компоненттерден турат. Алардын ортосундагы заттардын жана энергиянын алмашуу процесстери ар бир географиялык ландшафттын структурасын аныктайт. Демек, географиялык ландшафт геологиялык бирдиктүүлүгү, рельефтин формасы, климаты, жылуулук, нымдуулугу боюнча сууларынын мүнөзү, топурактары, өсүмдүктөрү жана жаныбарлары менен айырмаланат. Же болбосо булар географиялык ландшафттын компоненттери болуп эсептелет. Демек, ландшафт жаратылыш компоненттери менен бири-биринен айырмаланган аймактарды биз ландшафт дейт экенбиз. Өзүңөр көргөндөй, географиялык, геологиялык бирдиктүүлүгү, рельефинин формасы, климаты, суулары, топурактары жана өсүмдүктөрү менен бири-биринен айырмаланган аймактар өзүнчө ландшафт болуп эсептелет. Мисалы, чөл ландшафты менен экватордук токойду карап көрө турган болсок, эки аймак бири-биринен өсүмдүктөрү менен, климаты менен, топурактары менен, жаныбарлары менен, суулары менен айырмаланып турат. Мисалы үчүн, чөл ысык жана кургак, кумдуу. Мына ошого байланыштуу бул жерде ысыкка чыдамдуу тикенектүү өсүмдүктөр өсө турган болсо, бул аймакта ысыкка чыдамдуу жаныбарлар жашайт. Ошол эле убакта экватордук токойду карап көрө турган болсок, экватордук токой жыл бою нымдуу жана ысык болгондуктан бул аймак өтө бак дарактуу, чытырмандуу келгендиктен бул жерде көбүнчө өсүмдүктөр өтө жыш өсөт. Мына ошого байланыштуу бул аймактарда көбүнчө бак дарактарда жашай турган көптөгөн канаттуулар, курт-кумурскалар абдан көп. Экватордук токой менен чөлдүн ортосундагы негизги айырмачылыктар ушундай. Мына ушундай сыяктуу эле ар бир ландшафт өздөрүнүн жаратылыш компоненттери менен бири-биринен айырмаланып турат. Андан сырткары адам баласы пайда кылган ландшафттарды биз антропогендик ландшафт дейбиз. Антропогендик ландшафт атайы адамдын максатка ылайык иш аракетинен же жаратылыш ландшафтын атайын өзгөртүүнүн натыйжасында болгон географиялык ландшафтты биз антропогендик ландшафт деп айтабыз. Антропогендик ландшафт бул жалпы ландшафттын кандайдыр бир максаттын негизинде өзгөрүлгөн ландшафтты биз антропогендик ландшафт дейбиз. Ал өзгөрүү деңгээли, социалдык, экономикалык функциясы антропогендик таасирлеринин натыйжасында антропогендик ландшафттардагы бири-биринен айырмаланып турат. Эмесе суроого көңүл буралы. Төмөнкүлөрдүн кайсынысы жаратылыштык ландшафтка кирет? Кана балдар, силерге мисалдар көрсөтүлгөн. Мына ошол мисалдардын ичинен кайсынысы жаратылыштык ландшафтка кире тургандыгын аныктап көрөлү ана балдар.
Төмөнкү ландшафттардын кайсынысы жаратылыштык ландшафтка кирет деп ойлойсуңар? Төмөнкү ландшафттардын ичинен жаратылыштык ландшафтка кирген Б жана В варианттары. Же болбосо бул варианттар жаратылышы өзгөрбөгөн жаратылыштык аймактар болгондуктан биз аларды жаратылыштык ландшафт дейбиз. Жаратылыштык ландшафт табигый аймактык комплекс. Түрдүү деңгээлдеги бирдиктүү материалдык системаны түзүүчү географиялык компоненттердин закон ченемдүү айкалышы. Жер жүзүндө калктын санынын өсүшү, илимий техникалык прогресстин жогорку деңгээлге көтөрүлүшү материктин жаратылыш ландшафттарынын тездик менен өзгөрүүсүнө өбөлгө түздү. Адамдардын чарбалык иш-аракеттеринин таасири тийбеген аймактар азаюуда. Айрыкча айыл чарба тармактары кеңири кулаш жайды. Евразиянын кара топурактуу, коңур топурактуу талааларынын басымдуу көпчүлүгү айдалган. Жердин асылдуу Улуу Кытай түздүгү, Инди жана Ганг дарыяларынын алабындагы кеңири түздүктөр, Месопотамия ойдуңдары байыркы мезгилдерде эле өздөштүрүлүп, дыйканчылыкта пайдаланылган. Жарым чөл жана чөлдөр да сугаруунун натыйжасында мөмө жемиш багына, мелтиреген пахта жана эгин талааларына айландырылды. Кургак жерлердин көпчүлүгү жана тоолордун аймагы жайыттар катары пайдаланылат. Бирок малдын санынын ченемсиз өсүүсүнөн айрым райондордо жайыт өсүмдүктөрүнүн түшүмдүүлүгү кескин азайып кеткен учурлар да аз эмес. Тоо ландшафттары да айрыкча өзгөрүүгө дуушарланууда. Алардын бир бөлүгү кыйылып дыйканчылыкта пайдаланылса, экинчи бир бөлүгүнүн ордуна токой көчөттөрү тигилген. Албетте, мындай жерде токойлордун курамы башкача. Бир кездерде токойлор каптап жаткан жер ортолук деңиз бойлорунда эми жалаң гана туташ өскөн бадалдар басымдуулук кылат. Батыш Евразиянын кайра отургузулган токойлордун аянты бардык токойлордун 70%-ын түзөт. Жада калса экватордук чытырман токойлор да кыркыла баштады. Алардын ордуна маданий өсүмдүктөрдүн плантациясы пайда болууда. Өрөөндүү калк жышы отурукташкан аймактар көбүнчө өзгөрүүгө дуушар болгондугун көрдүңөр эмесе суроого көңүл бурабыз. Азыркы мезгилдеги кыйратуучу жаратылыш кубулушу кайсы? А. Кургакчылык, Б. Цунами, В. Жанар тоонун атылышы, Г. Сел каптоо. Канабалдар, акыркы мезгилдеги кыйратуучу жаратылыш кубулушу кайсы деп ойлойсуңар? А. Кургакчылык, Б. Цунами, В. Жанар тоонун атылышы, Г. Сел каптоо. Канабалдар ойлонуп көрүп, суроого туура жооп бергенге аракет кылып көрөлү. Акыркы мезгилдеги кыйратуучу кубулуш кайсы деп ойлойсуңар? Акыркы мезгилдеги кыйратуучу кубулуш бул цунами болгондугун баардыгыңар өзүңөр жакшы билесиңер балдар. Акыркы мезгилдеги кыйратуучу кубулуш 2011-жылы 11-мартта болгон. Бул улуу чыгыш Япон жер титирөөсү эң чоң катуу цунамини пайда кылды. Цунами Япон архипелагында массалык талкаланууга алып келип, бүт Тынч океанга тараган. Цунами тараган аймакта чоң кыйроолор жана чоң жоготууларга алып келип, Евразия материгинин жээктеринде жана ички аймактарындагы жаратылыштын ар түрдүү кырсыктары болуп турат. Аларга жер титирөө, жанар тоолордун атырылуулары, цунами, дарыя ташкындары, сел жана бороондуу катуу шамалдар кирет. Булардын бардыгы тең жаратылышка, адамдын өмүрүнө жана жашоо тиричилигине чоң кесепеттерин тийгизип келет. Евразия материгинин жээктеринде жана ички аймактарында жаратылыштын ар түрдүү коркунучтуу кырсыктары болуп турат. Аларга жер титирөө, жанар тоолордун атырылуулары, цунами, дарыя ташкындары, сел жана бороондуу катуу шамалдар кирет. Булардын баары тең адамдардын жашоо турмуш тиричилигине тетири таасир этет. Жер титирөөлөр жана жанар тоолордун атыруулары тоо пайда кылуучу процесстерге байланышкан.
Андай процесстер жаш тоолордун тизмеги жайгашкан геосинклинал алкагында көп. Мисалы, Жапан аралдарында тынымсыз жер титирөөлөр мүнөздүү. Адамдар мындай кубулуштардан көп жабыркап, аларды эске алуу менен турак жайларды жана башка курулуштарды аябай бышыктап турушат. Кыйраткыч жер титирөөлөр алдыңкы Азияда жана Жер ортолук деңизинин боюндагы жарым аралдарда да болуп турат. Муссон жааны учурунда чыгыш жана түштүк Азиянын ири дарыяларынын суулары ташкындап, көптөгөн эгин талааларын, айыл кыштактарды, жолдорду каптап кетип, зор зыянга учуратат. Ганг, Хуанхэ, Амур сыяктуу дарыялар катуу ташкындоолор менен белгилүү. Мындай ташкындоолордун натыйжасында миңдеген адамдардын өмүрү кыйылып, көпчүлүгү үй жайсыз калган учурлар да көп. Ылдамдыгы 400 километрге жеткен тайфун шамалдары Индокитайдын, Филиппин аралдарынын деңиз боюндагы түздүктөрдө суу каптоолорду пайда кылат. Мисалы 1970-жылы Индиянын Бенгал булугунун жээктеринде калк өтө жыш отурукташкан түздүктөрдө тайфундун кесепетинен 500 миллионго жакын адам курман болгон. Анын натыйжасында деңиздерде жүргөн кемелер да кыйроого дуушарланган. Материктин ички аймактарында континенттик климаттын шарттарында кургакчылык болуп турат. Кургакчылык узак убакыт бою жаан-чачын жаабагандыктан пайда болот. Мындай кубулуштар Борбордук Азия менен Туран ойдуңуна айрыкча мүнөздүү. Ным жетишпегендиктен бул аймактарда дыйканчылык, сугат иштерин жүргүзүү менен ишке ашырылат. Аравиянын чөлдөрүн сугаруу, деңиз сууларын тузсуздандыруу аркылуу жүргүзүлөт. Теңир тоо жана Памир тоолорунун этектерине жазгы нөшөрлөгөн жаандан пайда болгон селдер чоң коркунуч туудурат. Селдер жыл сайын кайталанып, айыл чарбасына, ал жерде жашаган калкка чоң зыян келтирүүдө. Жаратылыштагы кубулуштар абдан чоң кыйроолорду жана өзгөрүүлөргө дуушар кылат экен. Эмесе кийинки суроого жооп бергенге аракет кылып көрөлү балдар. Суроо: кайсы аймак булганууга көбүрөөк дуушар болгон? Кана балдар, силерге варианттар берилген. Мына ушул варианттардын ичинен кайсы аймак булганууга көбүрөөк дуушар болгон аймак? Кана балдар, карап аныктап көргөнгө аракет кылалы. Ушул аймактардын ичинен кайсы аймак көбүрөөк булганууга дуушар болгон аймак деп ойлойсуңар кана балдар? Ушул аймактардын ичинен көбүрөөк булганууга дуушар болгон аймактар В жана Г варианттары болуп эсептелет экен. Эмесе азыр биз булганууларга көңүл буруп көрөлү. Жаратылыштын булганышы. Евразиянын калк жыш отурукташкан жана өнөр жайы дүркүрөп өскөн аймактарында жаратылыш комплекстеринин ар түрдүү деңгээлде булганышы өсүп жатат. Азот менен күкүрттүн бирикмелери, ар түрдүү уулуу газдар өнөр жай ишканаларынан абага көтөрүлүп, агын сууларга кошулуп, айлана чөйрөнүн экологиялык шарттарын начарлатууда. Атмосферага көтөрүлгөн мындай заттар абанын нымына кошулуп, жер бетине кайрадан жаан менен түшөт. Мунун кесепетинен Европадагы мээлүүн климаттык алкакта орун алган ири жана майда өлкөлөрдүн токойлору кычкыл жаандын таасири астында куурап калууда. Көптөгөн дарыялар менен көлдөрдө балыктар кырылып жок болууда. Айдоо жерлерди отоо чөптөрдөн жана ар түрдүү зыянкеч курт кумурскалардан арылтуу максатында кеңири аянттарга ар түрдүү химикаттар колдонулат. Айыл чарба өсүмдүктөрүнүн түшүмдүүлүгүн арттыруу үчүн көптөгөн минералдык жер семирткичтер себилет. Булардын кесепетинен топурактагы пайдалуу жан-жаныбарлар кырылып жок болуп жатат. Ууланган, сапаты начар азык-түлүктөрдү адам баласы жеп, көптөгөн ооруларга дуушарланып, ал эми кайсы бирлери өлүмгө учуроодо. Топуракты туура эмес иштетүүдөн айдоо жерлердин көпчүлүгү эрозия процесстерине чалдыгып, анын асылдуулугу жылдан жылга төмөндөп баратат. Алардан агып чыккан ылай суулар
көлдөр менен суу сактагычтарга куюп аларды булгоодо. Атмосфера менен суулардагы топтолгон зыяндуу химиялык жана радиоактивдүү заттар адамдардын ден соолугуна таасирин тийгизип, ар түрдүү ооруларды пайда кылып жатат. Жаратылыштагы булгануулар жалаң эле жаратылышка гана таасирин тийгизбестен, адам баласынын ден соолугуна, өмүрүнө дагы чоң кесепеттерин тийгизүү менен келечекке чоң коркунучтарды туудуруп келет. Эмесе балдар, жаратылыштагы кызыктуу аймактарга дагы көңүл буруп көрөлү. Турциянын территориясында жанар тоодон пайда болгон кызыктуу ландшафт курулган. Ал Гөрөмдин улуттук паркы же болбосо үңкүрдүк Каппадокия. Биздин заманга чейин 1000 жыл мурун курулган. Бул аймак дүйнөлүк мурастардын катарына киргизилген. Кытайдын түндүк батышында Гансу провинциясындагы улуттук парк Чжанье Дансия. Дансия бул геопарк. Геопаркта тоолордун аскалары ар кандай түстөргө боелгон. Бул аймактын кооздугу менен бул аймак Кытайдагы эң кооз ландшафт катары белгилүү. Бул аймактын тоо тектери мындан 24 000 жыл мурун пайда болгондугун аныкташууда. Мальдив аралдарында күйгөн көк жээктер бар. Алар түнкүсүн күйүп тургандай жаркырап турат. Анткени жээкте миллиондогон жаркыраган неондордун чекиттери чыгат. Ал биолюминесценттик фитопланктондордун микроскоптук организмдеринен пайда болгон. Алар июлдан февралга чейин ай толгон убактарда түнкүсүн жаркырап, күйгөн от сыяктуу жээктерди жаркыратып турат. Андан сырткары Кытайдын Шуантай Хекуядагы улуттук коругу эң кооз жаратылыштык аймагы. Ляохэ дарыясынын куймасында деңиздик балырлар өзгөчө түстү берип турат. Бул жерде ондогон канаттуулар мекендейт. Айрыкча жоголуп кетүү коркунучунда турган япон турналарынын мекени. Ал турналар дүйнөлүк коргоого алынган. Турциянын Деңизли провинциясында 17 геотермалдык булактар тоо капталдарынан агат. Ал суулардын температурасы 30-100 градус Цельсияга чейин жетет. Акиташтуу тосмолору менен көлмөлөрдү пайда кылат. Кальцийге каныккан булактын суулары топтолгон. Бул аймактагы сууга түшүүгө тыюу салынган. Бул аймак дүйнөлүк мурастардын катарына киргизилген өзүнчө бир кереметтүү аймак. Танзания менен Кениянын ортосунда дагы бир туздуу жегич көл бар. Анын аты Натрон. Көл Грегорий рифинде жайгашып, дүйнөлүк Рамсар конвенциясы тарабынан коргоого алынган аймак. Натрон көлү Эваса Нигро көлүнөн сууну алат. Минералдарга абдан бай. Суусунун 50% туз менен жабылган. Ал көлдүн түзү мезгил менен өзгөрүлүп турат. Бирде кызыл түскө, бирде күлгүн түскө боелот. Натрон көлү фламинголардын жападан жалгыз көбөйүү чөйрөсү. Ошого карабастан айрым канаттуулар сууга түшүп кетсе, өлүп калышат. Бул жерде айрым гана бир нече канаттуулар жашайт. Ландшафттын өзгөчөлүктөрү. Маанилүү географиялык объект болгондугунда бир жаратылыш компоненти өзгөрсө, башка компоненттеринин өзгөргөндүгүндө, жаратылыш компоненттеринин бири-бири менен байланыштуулугунда заттардын энергиянын алмашуу процесстери ар бир географиялык ландшафттын структурасын аныктагандыгында. Ушуну менен бүгүнкү сабагыбызды аяктайбыз. Кийинки көрүшкөнгө чейин саламатта калыңыздар.